Коронавирус пандемиясы себепле дүнья жүзүндө миңлап адамдар курбан болмакта. Жүдө үлкен тезлик менен таркалып отурган бул кеселиктин элибизге кирип келүүнүн алдын алуу максатында республикабызда жеделдик менен көп кана алаждар амелге асырылып атыр. Асиресе халкыбызды коронавирустан сактоодо турак жайларда, жумуш орундарында, базарларда дезинфекция жумуштарынын алып барылуу кеселиктен сактанууда дастлепки кадейлердин бири. Сондуктан да Карагалпакстан Республикасы Ички иштер министрлиги, айрыкча жагдайлар башкармасы, мамлекеттик санитариялык эпидемиологиялык кадагалоо башкармасы менен биргеликте байтактыбыз бойлоп дезинфекция жумуштары алып барылды. Эрте таңдан тарау вакилдери арнаулуу транспортлор менен кала көчөлөрү, автотранспортлор турар орундары химиялык зыянсызландырылды. Paytaxtımız Nöks kalasında cemiyetlik oralarda köşelerde koronavirüs keselliğinin aldın alı maksetinde dezinfeksiya jumısları şölkemlestirilgen. Bu amelge asırılıp atırılgan dezinfeksiya jumısların gözlenge maksetimiz bu paralarımızın den sağlığını saklau. Koronavirüs infeksiyasının tarqalığının aldın alı bol hesaplanadı. Tilekke karşı bugünkü künde respublikamızda koronavirüs infeksiyasının tarqalığının aldın alı paralarımızın maksetsiz üyinden çıkpau boyunca alıp barılıp atırgan үгүт насихат жумуштарына нәтижесине карамастан бүгүнкү күндө 630 халатта карантин тартип кагыдаларын бузган халатлар аныкланды. Олардан 14 күн карантинге алынганына карамастан бир пукарабыз медицина бирлешмесинен качып кеткенлиги себепле Өзбекстан Республикасы Жинаят кодексинин 257-чи пример статьясы менен жинаят иши козгатылып, азыркы күндө тергөө аракеттери алып барылмакта. Bundan başka 629 halatta cemiyetlik orunlarda maskası jürü hem üy şeriat karantin tertip kagıdalarına emil etmegenliği sebeple hakimçilik jawapkerçilikke tartıldı. Men pukaralarımızdan sorap kalar edim. Bu karantin tertip kagıdalarına emil etuün, üyinen maksetsiz çıkpauın, özlerinin sonu menen birge şaŋırak ağzalarının kaupsizligin taminlenuü sorap kalaman. Bugünkü künde dünya halklara basına tüşken bol jagdai mamleketimizde de işetilip ötken jok. Ашнарысы бул инфекция менен наукастанганлар санынын өсүүчүлүгү ар бирибизди сергектикке чакырып дабыл урмакта. Сондуктан да тарау вакилдери пукаралардын саламаттыгы үчүн күнү-түнү тынбай минет этип атыр. Жамы 13 техника катнашып, 3 группага бөлүнүп, неге хаммеси Нөкс калаасында бардык жайласкан көчөлөрдө һәм да үлкен көп кабатлы үйлөрдүн подъездлеринде де дезинфекциялоо жумуштарын алып бармакта. Бүгүнкү күндө республикабыз аймагында баарлык район калаларда дезинфекциялоо боюнча баарлык кызмет тараптары катнашып өздөрүнүн бүгүнкү күндө алып барып аткан алаждары натыйжасында һәм да дезинфекциялоо жумуштары убактында ички иштер кызматкерлери һәм да айрыкча жагдайлар бөлүмдөр кызматкерлерин арнаулуу машиналарында яны мегафонлардан пукараларыбызды үйлөрүнө чыкпауга һәм да ошо вируска каршы күрөшүү яны эң алдын алуу боюнча өздөрүнүн үгүт насихатлоо жумуштарын түшүнүк жумуштарын алып бармакта. Биз де өз кезегинде пукараларыбызга өз саламаттыгына һәм өзгөлөрдүн саламаттыгына бейпарва болмой, карантин даурунда коюлуп отурган барча талапларга низамлы, эң басылсы инсаныйлык көз караста карауга чакырабыз. Сонда гана биз инсаният басына түшкөн бул сынакларды жеңип чыгуубуз мүмкүн.